Қытайда қармалған қырғыздардың саны 50 мыңден ашып кетті. Бұл туралы Қазақстандағы қайырылмандар менен іштеген Атажұртты Нықтаярду жаштары ұйымының өкілі активист Серикжан Билаш білдірді. Анын айтымында аталған ұйымға қамаққа алынғанын қытайлық қырғыздардың саны туралы хабар 2 ай мұрда келген. 2 айдан берке қармалғандарды еске алғанда қамаққа алынғандар мұндан бір топ көп болушы мүмкін. Серикжан Билаш Қытайда қамалған қазақтар 500 мыңде екені айтылғаны менен іш жүзінде алардың саны 700 мыңге жақын екен қошымшалады. Атын атағысы келбеген қайрылман бұларды айтты. Лагерлер туралы мағлұматтар 2016 жылдың етегінен баштап шыға баштаған. Азыр керек болса, арбир айылға чейін чоң-чоң лагерлер құрылған. Қармалғандардан тирю чыққандар жоқ кесе, өлігі чыққандар бар. Қытайша қызыл ырлар деп қойшат, компартияны жақтаған ырларды зордық менен жаттатат. Эки мал тамақ берет, сабайт. Тартип өтө эле катуу болгондуктан өз жанын кыюуга аракет кылгандар көп экен. Көбүнчө бетон дубалды сүзгүлөп өлүп калышат. Болбосо куралчан аскерлер 24 саат күзөтүп өлгөндө да уруксат беришпейт экен. Бул лагерлерде мусулмандар, уйгур, казак, кыргыздар эле кармалууда. Эми буларды кантип токтотуу мүмкүн дегенге башым жетпейт. Бирок бүткүл дүйнө жүзүндө Кытайга каршы басым күчөсө алар аргасыз лагерлерде жаба башташы мүмкүн. Лагерлер азыр эл арасында сыр деле болбой калды. Бирок Кытай ар бир адамдын оозун жабууга жана лагерлер жок деп ишендирүүгө бар күчүн жумшап жатышат. Расмий маалыматка караганда Шинжандын Кызылсуу Кыргыз автоном районунда 160 миңге жакын кыргыз жашайт. Кыргызстанды да Кытайдан көчүп келген кайрылмандар ал жакта калган жакындары кармалып жатканын айтып келишет. Алардын бир тобу кыргыз бийлиги расмий жооп бербей жаткандыктан туугандарын табуу аракетинде Казакстандагы Атажұрттун ыктыярдуу жаштары уюмуна кайрылышкан. Булак чагылган кейже.